Салам, достор! Бүгүн сиздер менен DVD дискти чыгарганды үйрөнөбүз. Азыр өзүңүздөр көрүп турасыздар, CD диск, D диск жана C диск турат. Азыр биз DVD дискти чыгарабыз. Ал үчүн биз адегенде командная строканы жүктөп алышыбыз керек. Издөө тамасынан «командная строка» деп жазабыз. Командная строканы администратордун атынан ачышыбыз керек. Да клавишасын басабыз. Командная строканы ачып, биз төмөнкүдөй коддорду жазабыз. Бул коддорду биз описанияга калтырабыз. Вставить. Энтерди басып, төмөнкүдөй жыйынтыкты алабыз. «Операция успешно завершена» деп турат. Биздин операциябыз ийгиликтүү аяктады. Азыр биз DVD дискибиз чыктыбы, көрөбүз. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул жерде DVD диск чыкты. Демек, биз максатыбызга жеттик. Көрүшкөнчө, жакшы болуңуздар.